Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууга жерде кашка кулун чыкты. Тектүү жылкы издегендер, аттын уругун кубам дегендерге бунун атасы, булардын каны, линиясы аябай жакшы жылкы. Азыр Асанкеден маалыматын алып беребиз. Асанке, бул кулун боюнча маалымат бериңчи, тектүү кулун деп калабыз. Кулун Кадыркул ажы фермасынан чыккан. Таза карабайыр. Энеси иште танчага аралашкан. Басыңчы, арка жактарын көрөлү, кулун чатка жактарын. Моюн башы бийик экен, э? Атасы кандай болгон, кулакка чуркаганбы? Атасы Россиядан келген. А, бунун атасы Россиядан келгенби? Россиядан келген. Атасынын бою чоң эле, 1,70тен ары атат. Полукровка экен да анда бул. Российский аттын баласы экен да. Энеси өзүбүздүн келин балдары. Мындай бастырыңчы, базыктарын көрөлү, жүрүштөрүн. Кайта бериң бияка. Бастырың, бастырың. Качырып жүрбөң. Жетелеңчи берака. Тай Аксы район, Кербен шаарында турат, туугандар. Жаныбар. Жем жей басанке? Жемжей. Ичип жеши жакшыбы? Жеши, ден соолугу зор. Жаныбар. Полукровка жылкы экен да бул анда. Танчага аралашкан бээ менен Россия аттын баласы болсо. Атасы канча, бою 1,70 чыкчу элеби? 1,70, 1,70тен арга чыгат атасы. Чоң аттын баласы экен да. Канча баасы? Баасы 90 000, кеми бар. 90 000, кеми бар. Мына, туугандар, көргүлө. Дарегин айттык, баасын сурап көрдүк. Дагы бастырып коюңуз ар жака. Биз ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Дареги Аксы район, Кербен шаарында.